Ассалому алейкум, туугандар! Сиздер дагы да болсо «Эл кабар» каналын көрүп жатасыздар. 20-февраль, апта күнгө жекшемби, 2022-жыл. Мына тоонун капталында, билесиздер да, Ош Чапалак унаасы бар, базары бар, ошол жердебиз. Аралаш унаалар тараптабыз. Мына төрт көздөн баштайын дагы, андан ары аркы катарга өтүп кете берейин. Агабыз, таксырыбыз сурап калды. Жылы 99. Так, Мерседес Бенз Е 240, жылы 99, коробка автомат, объем 2,4. Көрүп атасыздар, оброска. Баасын жазбаптыр, номерлерди көрдүңүздөр. 77 менен 88, 66 менен 50гө чалат экенсиздер, жаккан болсо. Апапакай цветте, өзүнүн родной дискаларында, көрүп турасыздар. Бир катар айландырып, сиздерге чагылдырайын. Ички салонун көрөлү, жүрүңүздөр, кандай болду автомат коробкада. Иш пиши жокпу, шеф? Так, пробег 254, Мерседестин пробеги 240тын. Коробка автомат, көрүп турасыздар, электро көтөргүчтөр, кондиционер иштейби экен? Кондиционер иштейт. Ички салонду көрүп атасыздар, чехолдорду кийгизип коюптур. Арткы тарабы люк бар. Жогорку тарабын көрүп атасыздар. Пробег 240. Демек, эч канча минилбептир. Канча дейсиз? 380 000 сом. Классик. Жакыныраак колго тийиши, бишкекси кандай, канча болот эке? 350. Болду. Колго тийиши 350 000 сом болот экен. Шытыр санайт экенсиздер дагы, минип кете берет экенсиздер. Автомат коробкада. Документтеринде проблема жок. Жок. Налог төлөнгөнбү быйылкы жылкы? Болду. Эмне кошуп бересиз? Дөңгөлөк кошуп бересизби? Запасы барбы? Болду. Запасы бар экен, туугандар, чалып сүйлөшөсүздөр, жаккан болсочу. Мерседести каерден табабыз? Нокен, Жалал Абад тараптан табат экенсиздер, туугандар. Соодаңыз берсин, ака. О. Эстимага барайынчы, акам. Көзүмө аябай жылуу учурап атат. Toyota, Hyundai Starex. Туугандар, Hyundai Starex, жылы 2000, 2,5 объемда, 7,8 расход, дизель болот, билесиздер. 0501 менен 01 85 85ке чалат экенсиздер. Акам 85 жылкы окшойт. Так, пробегиңиз 346 экен, а? Коробка механика. Баасын канча дейсиз? 350 миң. Каяктан миндиңиз буну? Болду, ака. Жакыныраак канча болот, шеф? Болду. Старекстин колго тийиши 320 миң сом. Пробегин көрдүңүздөр. Ошто миндим дейт. Жаккан болсо, номерге чаласыздар, байланышасыздар. Hyundai Starex издегендер болсо, жогорку тарабында дагы люктары бар экен, көрүп атасыздар. Уже подъемдары. Айландырып коеюн. 320 миң сом колго тийиши. Кете берейин, жүрүңүздөр. Гетс канча болду экен? Таксыр, кандайсыз? Алейкум ассалам, тынчпы? Гетс Hyundai 2007, 1,1 объемду, 7,8 расход дейт. Номерди көрүп атасыздар. Канча миндиңиз буну? 2 жыл. 2 жылдай. Бир кол миниптир да. Коробка механика. Көрүп турасыздар, пробег 190. Ички салону таптаза, бир кол минилгени байкалып эле турат. Өзүнүн электро көтөргүчүндө. Отуруңуз, отуруңуз, отуруңуз. А, неме экен, а? Ручной экен көтөргүчтөрү. Жылын канча деп көрдүм? 2007. Россиябы? Болду. Канча дейсиз? 270 болсо. Даңгар, колго тийиши. Колго тийиши Гетстики. 270 дедиңизби? 270 миң сом колго тийиши. Номерди чагылдырайын сиздерге. 2 жыл миндим дейт. Мына номерге чаласыздар, жаккан болсо. Каерден табабыз мунаны? Оштон табабызбы? Жаккан болсо, чалып сүйлөшүңүздөр, туугандар. Гетстин кузовдун иштери бар экен, бир аз краска, аркы берки дегендейчи. А так мотор сатор жайында элеби, түтөбөйбү? Ходовойлору жакшы эле. Ички салонунан жакшы экен, таза абалда. Чалып сүйлөшөсүздөр, туугандар, жаккан болсочу. Соодаңызды берсин. Дагы бир Hyundai Starex, ак цветте. Көрүп турасыздар. Жылы 2001, эл кабардан көрөсүз. Жылы 2001, 2,5 объемдо, 7,8 расход дейт. Баасы 380 миң сом экен. Номерди көрдүңүздөр. Чалып сүйлөшөсүздөр. Абалын көрүп атасыздар. Opel. Мынау Opel. Агила, жылы 2000, 1,2 объемдо, 6-7 расход дейт. Номерди көрүп атасыздар, баасы 215 000 сом экен. Сизденби, сизден эмеспи? Охо, мунун сырты дагы ачык цвет, чехолдору дагы ачык цвет. Коробка механикада, көрүп атасыздар, ички салондору дагы жайында экен. Ээси каяка кетип калды? Муну электро көтөргүчтөр, зимний дөңгөлөктөрдө, өзүнүн родной дискаларында экен. Opel Agila, 215 000 сом айтылыш баасы. Сизденби? Экөө тең сизденби? Экөө тең сизденби? Дагы бири, туугандар, 2003, 1,3 объемдо экен бул. Баасы 250 000 сом. Аркага караганда бир аз кымбатыраак. 07 78 13 14кө чаласыздар. Opel Agila издегендер болсо, электр көтөргүчтөр. А Сузукиби бул? Сузуки экен. Коробка механика, кечиресиздер. Сузуки дагы японский, аябай бышык болот эле бул. 250 000 сом. Окшош цветтерди каяктан таап келдиңиз? Боёдук. Боёдуңузбу? Машалла. Колго тийиши канча болот Сузукиники, э? 230 000. Шытыр. Шытыр. Колго тийиши Сузукиники 230 000 сом берет экенсиздер. Жылы 2003 бул. 1,3 объемдо. Ал эми Opel болсо 1,1 объемдобу? 1,2 экен, а? 1,2 объем. 1,2 объемдо, анын жылы 2000 экен. Анын баасы 215 000 сом. 180 000. Opelдики 180 000 колго тийиш. Иш пиши жокпу экөө тең? Жайында элеби? Сразу линияга чыгып кете беребиз, айдай беребиз. Сразу таксофонду коюп, таксиге чыга. Болду, туугандар. 65 сомдон бензин болуп атат. Аласыздар жаккан болсо, соодаңызды берсин. Эл кабардан көрөсүздөр. Opel сизден эмеспи? Өтүп кетейин, жакшылар, а? Мына Hyundai, российский номер, сизденби? Hyundai, туугандар, Соларис беле? 2011, 1,6 объемдо, 47 39га чалат экенсиздер. Бул чехолу дагы, сырты дагы кызыл экен да. Ички салону дагы кызыл, сырты дагы кызыл цветте экен. Дөңгөлөктөрү зимнийде. Арткы салонун көрүп атасыздар, российский номерди. Эл кабардан көрөсүз. Эл кабардан көрөсүз. Электро көтөргүчтөр, коробка механика. Охо. Так, пробег көрүнбөйт. Ичи жакшы экен, салон жакшы экен негизи, туугандар. Соларис. Жылын көрдүңүздөр. Арткы тарабы. Канча дейсиз буну? 490. Жакыныраак канча болуп калат? Канчага бербедиңиз? Болду. Азыр. Российский номердеги Соларис, айтылыш баасы 400 миң сом экен, туугандар. 350ке бербедим дедиңизби? 350ке баа беришиптир, бербептир. Шытыр санайт экенсиздер. 380 дедиңиз, а? Жакын. Чаласыздар, туугандар. Жаккан болсо, 47 39га чаласыздар. Жанаша эле мынау Мерседес универсал турат. Ешка. Зимний дөңгөлөктөрдө экен. Дизель экен бул. Жылы 89, 2,9 объемдо, дизель, айтылыш баасы 180 миң сом, 93 93кө чалат экенсиздер. Таксырым, 93 жылкы болот окшойт. Так, 501 экен пробегчи. Коробка механика. Каяктан миндиңиз? Каяктан миндиңиз? А, Каракулжанын унаасы экен. 180 миң сом экен баасы. Кемин сурайсыздар. Мына сизден беле? Тартып кой деп аттыңыз ба? А, мына бу? Ласетти универсал. Део. Ласетти универсал, туугандар, сатылат, жүрүп турат. Бир катар сиздерге үнүн угузайын. Кандай жүргөндүгүнү. Жылы 2007, 1,6 объемдо, 6-7 расход, 34 34 87ге чалат экенсиздер. Так, электро көтөргүчтөр, коробка механикада. Ключту ачып коюңузчу. Азыр. Так, 282 пробег. Ички салонду көрүп атасыздар. Так. Ого, арты кенен болот экен да мындагы, а? 6-7 универсал. Канча дейсиз? Кем бар? 300 миң сом. 300 миң сом кеми бар экен. Ласетти универсал. Номерди көрдүңүздөр, чаласыздар, 34 34 87ге чаласыздар, жаккан болсочу. Колдоңуздар берсин. Мынау Нубира 1 беле? Нубира 1. Серебристый цветтеги Нубира 1. Эл кабардан көрөсүз. 98. Жылы 98 экен. 1,6 объем. 1,6 объемдо, канча жыл миндиңиз, ала? Мен өзүм 9 жыл. Ого! Бар жогу неме? Немес. Жылы канча дедиңиз? 98. Жылы 98 экен, 1,6 объемдо. Жаккан болсо 0777 менен 71 62 62ге чалат экенсиздер. Көрүп турасыздар. Унааны каерден табабыз, ооба? Машинени кайдан табабыз? Ноокаттанбы? Центр замок, электро көтөргүчтөр, коробка механика, пробег 257 экен, абам 9 жылдан бери миниптир, бир кол миниптир. Жакшы элеби иш пиши? Бар жогу. Таза, бар жогу. Жакшы экен. Эшиктерин жабышы жакшы экен. Канча дейсиз? 150 деп атам. Ками бар. Шытыр канчага бересиз? Шытыр эми сүйлөшөбүз да келсе. Болду. Нубира бирдин баасы 150 миң сом. Ноокаттан табат экенсиздер, бир кол минилиптир. Кемин сүйлөшөсүздөр, жаккан болсо төмөндөгү аталган номерлерге чаласыздар. Аба соодаңызды берсин, а? Чехолдорду кийгизип коюптур. Нубиранын арткы тарабы. Мына Ласети сизде мекен? Ласеттиби? Митсубиси деген. Митсубиси 99 1,8 объемда. Канча дейсиз? 230. Mitsubishi 99 230 миң сом экен баасы. Айдан, айдан. Сизденби? Nissan беле? Nissan Almera. Так. Nissan Almera. Капкара цветте. Жылы 2006 1,6 объемдо. 6-7 расход дейт. Айтылыш баасы 400 миң сом. Жаккан болсо 708 менен 202 746га чалат экенсиздер. Так. Коробка автомат, электро көтөргүчтөр, чехолдорду кийгизип, таптаза экени байкалып эле турат, туугандар. Арткы тарабы. Ичинен аябай жакшы экен. Пробег канча болуп калды? Пробег 162 экен. 200гө дагы жете элек экен. Дальше канча дейсиз? Жакыныраагы. Реальный клиенттерге түшүп беребиз дейт, жакшы эле түшүп беребиз дейт. Фараларын караңыздар. Алдыңкы номерлери дагы необычный. Жаккан болсо чалып сүйлөшөсүздөр номергечи. 400 миң сом. Соодаңызды берсин. Старекс. Оом кетип атат. О, туугандар. Жыйынтыктайбыз. Сатылбадыбы, ака? Сатылбадыбы? Ош Шапалак унаа базарындабыз, туугандар. Аралаш унаалар тараптабыз. Кетиштер тарапка өтөбүз азыр. Биз менен чогуу болуп туруңуздар. Тез кабар, эл кабар каналын көрүп туруңуздар. Иншалла кызматтабыз. Жаккан болсо видео, сиздерге жаккан болсо комментарий, лайк басып коюңуздар.